1 гектарга бекер жүгөрү уругун алып, 17 000 сом экономдоону каалайсызбы? Көпчүлүгүңүздөр билгендей эле, бир нече күн мурун видео жарыялаганбыз. Бул видеонун жыйынтыгын 2-мартта жарыяламак элек, бирок көпчүлүк дыйкандардын сурануусу боюнча жана жаздык талаа иштеринин башталып жатканына байланыштуу 2-март эмес, 16-февралда жарыялоону туура көрдүк. 16-февраль күнү саат 16:00дө биздин Инстаграм баракчабызда түз эфирде кокустан бир жеңүүчү аныкталат. Айрым дыйкандар баарына берет экен же өздөрү бир адамды тандап берет экен деп ойлоп калышыптыр. Андай эмес. Интернетте атайын программа бар, рандомайзер деген. Бул кокустан бир адамды тандап берет, жеңүүчү бир гана адам болот. Бул жакта программа тандап бергендиктен, тааныш билиш жок, адамдык фактор жок, комментарий жазган дыйкандардын баардыгынын мүмкүнчүлүктөрү бирдей. Бул иш чара дыйкандарды колдоо максатында ишке ашырылып жатат. Жыйынтык чыгарууга 2 күн калгандыктан, комментарийди текшерип коюңуз, эгер жаза элек болсоңуз, жаза кетиңиз. Жана бул видео менен тааныш дыйканыңызга жөнөтүп коюуну унутпаңыз.